Бисмилля рахмани рахим. Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы, жылкы сүйүүчүлөр, себепкерлер, балбандар, ноокат мал базарындагы туугандар. Сиздерге буюрса, ушу чоң аттардын, кулундардын, тайлардын баасын буюрса чагылдырып билип беребиз. Бүгүнкү число 9-февраль 2025-жыл, ноокат жылкы базарындабыз. Жакшы аттар келипти, туугандар. Буюрса, колдон келишинче бааларын сурап билип беребиз. Сиздер бирден лайктан басыңыздар, комменттерге жакшы ой пикир калтырып коюңуздар, достор менен бөлүшүп. Буюрса, биз ар дайым ушундай пайдалуу видеолорду чыгарып турабыз. Жүдө аттар дагы зеригип эме кылышыптыр. Секин, секин, эй, эй, секин. Көлгө баргыла, биле. Көлгө баргыла, көлгө. Мына жүдө зеригип калыптыр. Соода эң кызыган жерлери. Буюрса, саат 9, 9дан өтүп калды. Söyle sen bunlara. Кирип атат. Карабы? 190го ушуну баа болуп атат. Жазга 3 яш. Жазга 3пү, а? Сен кайсы канал, э? 190 миңге баа болуп атат. Бербей атат. Бойниге сатсаң, бойни. Я. 140 мына ушул кара ат. Жез алып келин, семизген итти мисалы. 140ка бербей атат ушуну. Жаш канча экен мындай? А, жаш канча бунун? 10. Баасы канча? 300 миң. 10 жаш дейт. Бирок жүдө аттын күчүндө экен да. Кам жака буруп койсуң, ар жака? А, болду. Содан берсин, а, жакшы сатып алып. Сатяппыз. Аякка жөдө. Жок, сен кымылдама. Бул канча экен, бун? 700? 200. Жаш канча бунун? 2,5 жашар. 2,5. Бишкекпи, а? 200 миң. Жакшы. Эмне болуп атат бул жакта? Элдер чогулуп калыптырбы? Канча отурат? Бул азоо окшойт, вообще эле. Минилек. Канча берди, ака? 120? 120 бериптир. Бериң, жакшы берди. Жакшы, жакшы. Сага кутулмушман, кел ушу бейкылыгынан. Бейкылык. Канча бердиз? 19, 20 миң. 120. Жаш канча экен, ака, бунун? 3 жашар. 2. Я ат коюм менен. 120 берди бирок. Сага бералдың жанагы. 2 жаш деди го. 120 000 пул бер. Башка жок. Берем, берем, берем. Аз-маз берем. Беребиз, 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 акам, берем. Алды кайтта, эй. Кошоп туруп кошот эдиңиз. Берем, аз-маз берем. 20 000 жетпейт. 200 000 кудай сактады. Олдун бар кутушум экмасын эй. Мен жаман малдан жок 10 000 зыян ал деп берип аттым. Мына ушундай титаңдай бердим. Айтып туруп эле сатып, 18 калып туруп 10 000ге сатып бердим. Каракулдага ат жүктөгөнгө закрытый машина керек. Я азмазы кудай берсин, бар берекесең. Эй, 11 000га 12 000 кылсаң кетип калды баардыгы. Мына экиси. Бер, эй. Жанынан тартып коёчу. Кайдагы ташабайт бар. Са бере алдыңбы? Мына эл чогулганда эле бар. Болду. Үстүн шулардан колусун айтып. Эй, шу адамга. Беребиз, беребиз. Берем. Бекылыктыгынан негизи тарбияланган балам болдум мен сени. Сени кыйнаган үчүн. Болду, пулу. Мына эркекче да мына даңга. Миңге экен бул, миңге уже үйрөтүлүп тур. 120га бербеди. 135. Жакшы, 7 деп атса, ала турган адам болсо көрүп ала берсин. 7 дейт. Ассалому алейкум. Пул канча экен ака? 500. Жаш канча? Канча? 4. Жаңы сый. Россия дейм, а? Россия экен. 136. 1000 сом кошту. Жаш канча мына ака? Жазга 5. 5 жашар жазга. Баасы канча? 500. 500 300 миң баа атат экен. Бул Россия дейм, а? Россия 300 миң баа атат экен. 500 айтылыш баасы 500 дейт. Торат, туугандар. Жаш канча? Жаш 3кө чыгат. Жазга 3, а? Баасы канча экен? Баасын 400 миң сурап атабыз. 400 миң, а? Номер айтып койгула, а? Номер 502 79 04 29. Солаңа берсин, жакшы. Болду. 3 жаш экен. Пул канча экен? 200 миң. Жаш канча бул? 5 жаш, а? Өзүбүздүн чисто кыргыз жылкысы деп коебу. Канча бердиңиз? 110. 110. Ким сатат өзү? Барбай койсуз, а? 8 жашпы? 8 жаш экен. Баасы канча экен? 170. 170 миң дейт, 8 жашар дейт. Жаш канча экен мунун? Канча? 4 жаш, а? Пул 300 миңби? Баасы 300 миң кеми бар дейт. Тору кашка. Машалла. Соода болду, канча берди базар? Эми келди. А, эми келди. Соодаңы бердин, а? Эми келди дейт. Каяктын аты бул? Кызылге? Кызылгенин аты экен. Бул улак булагы кандай, барбы? Эми, а? Номер айтып коесуңбу? 51 миң. Айтып бер жакыныраак. 4 66 60. Содан берсин, а? Басам. Жаш канча экен ака бунун? Жазга жаңгасы, я? Баасы канча? 650. Бул Россия окшойт, да? Номер айтып коесузбу? Айтып бер. 778 11 75 11. Содан берди. Каяктын аты бул? Ош. Оштан кетип тургандар. Көрдүңүздөрчү. Төрт казыктары тең жакшы экен. Россия породасы. Соода болду, канча берди базар? Базар аркылуу берди, эми эле келдик. А, эми келдиңиз, а? Соодаңыз берсин, ака. Жакшы сатып алың. Ассалам. Жаш канча экен? 6 жаш. 6 жаш, а? Баасы канча? Баасы? Баасы 200 миң. Каяктын аты бул, э? Караташтын Каллейн. Караташ Каллейн. Капкара. Машалла. Соода болду, канча берди базар? Баа бердиби? Баа бердик. Баа бердилек, а? Соодаң берсин, а? Жакшы сатып ал. Мына ушуну 170 алып атат. Жаш канча экен ака? 3 болот жазылга. Жазга 3. Өзү 3 жашар экен. Жазга дейт. 170. Кайсыны багытат? Көктүбү канча кылтат? Эми мына ала бериң. Эми ол Дубай. О, бен мына ата кыргыз Канада кара болсо кара түшөт, көк болсо көк түшөт да бере бериң. Канча? 245ке болду. 5000 бересизби? Зорлук жок. Мына көктүбү? А. 245ке. Менше. Кайсынысын багылды экен? Билмадым, көрмөй калдым. Мынаны багылтап азыр. Анан. Оу. Акжол ака 245 миңге сатты. Мына Нүкүп Балбан деп айтты. Нурбек Балбан. 7 жаш экен, туугандар. 245ке азыркы ушул көк ат ушул. Жашы 7 жаш дейт. Нүкү Балбан деп коет муну, туугандар. Жаш канча бунун? 5 жашар. 5 жашар. Баасы канча экен? 300 миң. Каяктын аты бул, ака? Каяк? Баткенден келдиңиздерби? Машалла. Улак булагы кандай? Жакшы элеби? Улак булагы барбы? Ha, улак булагы бар. Мына кириш чыгыштар жакшыбы, ака? Кириш чыгышы жакшы. Баа болду, канча сурады? 200 дейт. Ар кандай 180 дейт. 200 дейт, а? Содаңыз берсин, а? Жакшы сатып алың. Туугандар, мына ушинтип видеобузду жыйынтыктайбыз. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан. Лайктан басып коюңуздар.